Европа өнүктүрүү жана реконструкциялоо банкы тарабынан Жалал Абад шаарын суу менен камсыздоо жана саркындоо суу системасын реабилитациялоо долбоорунун экинчи фазасы ишке ашырылууда. Анын алкагында шаарыбыздын Спутник жана Көк Арт кичи райондорунда 28 чакырым магистралдык суу түтүктөрү жана 15 чакырымдай магистралдык түтүктөрдөн абоненттерге чейин суу түтүктөрү тартылды. Мындан сырткары аталган долбоор менен 8 чакырым саркындуу суу түтүктөрү тартылып, 2800дөй суу эсептегичтер орнотулду. Эми аталган долбоор менен жаңыдан тартылган суу түтүктөрүнө шаардагы 84 көп кубаттуу үйдү туташтыруу үчүн жергиликтүү бюджеттен 11 миллион сом акча каражаты бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө көп кубаттуу үйлөрдү жаңы суу түтүктөрүнө туташтыруу иштери кызуу жүрүп жатат. Мурун суунун напору ушундай аз чукчу, идиш жууганда дагы кыйналып калчук бир аз. Азыр суунун напору катуу чыгып, жакшы болуп калды, мурункудан да ыңгайлуу болуп калды. Буга чейин көп кабаттуу үйлөрдүн 5-кабаттарына суу чыкпай келип, суунун басымы аз болгон болсо, мындан ары суунун басымы Кудай буйрса көп болот. Азыр эле уже буга чейинки азыр 50ден ашык көп кабаттуу үйлөр жаңы линияга туташты. Ошол туташ жашоочулар уже кайрылып атат. Суунун басымы аябай көп, бир аз азайтып бергиле деген жакшы сүйүнүчтүү кабарлар болуп атат. Өзүңөр андан кийинки көрдүңөр, шкафтар бүт жаңы. Буга чейин элдер суу эсептегич менен суу ичкен эмес. Азыр буйрса жаңы линия менен жаңы суу эсептегичтер менен ичет.